Окуучулардын жаңы мектептеги биринчи сабагы. Алар бул күндү көптөн күткөн. Буга чейин маданият үйүндө билим алууга аргасыз болгон балдар эми минтип жаркыраган жарык, кенен жылуу мектепте окуй тургандарына сүйүнүп турушат. Келечек муунга түзүлгөн мындай шарттар ата-энелерди да кубандырды. Кенендиги жакты, дагы терезелери жакты, парталары жакты, чоң-чоң парталар экен. Биз мурда мектепте, эски мектепте окуп жатканда, ал мектепте бизге кичине тар болчу. Бул мектеп өлө жакшы экен. Салуучуларга рахмат. Бул жакта мектеп бул чоң экен, ар бир класста кабинеттер бар экен. Мен дагы ушул мектепте дагы жакшы окуйм. Ушул мектеп ачылып атканга өтө чоң кубанып атам. Себеби, кубанганым себеби ушул жерден балдар агарып көгөрүп ушу Кыргызстанды көтөргөн, келечегин кең кылган, ушу элдин камын көргөн жаштардан чыксын. Келечектеги муундарыбыз, балдарыбыз окуп, билим алышып, анан билим алгандан кийин чоң-чоң окууларга окушуп, келечекте Кыргызстан бир алдыңкы эмелери болуп чыгышка биз тилектешпиз. Ак тилек жалпы билим берүү башталгыч мектебинин курулушу ушул жылдын жаз айында башталган. 6 ай аралыгында имарат баардык зарыл шарттар менен салынып бүткөрүлдү. Жалпы 12,5 миллион сом каражат сарпталса, мунун 4,5 миллиону мамлекеттик бюджеттин эсебинен, 8 миллиону Катар кайрымдуулук фонду тарабынан бөлүнгөн. Имарат 90 орунга ылайыкталса, учурда мектепке чейинки даярдоо жана 1-класстан 4-класска чейинки 47 бала билим алууда. 5 кабинет, окуу кабинети бар. Ашканасы, усулканасы бардыгы салынган. Баягы маданият үйү болгондон бийиктиги, анын жылуулугу, анын бүт условиясы азыркы булар окуй турган условияга ылайыктуу эмес болчу. Бирок ошого карабастан окуп жатышкан. Ал эми 100 жакын жогорку класстын окуучулары азырынча коңшу интернационал айылындагы мектепке барууга мажбур. Президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү маселе келерки жылы толугу менен чечилип, дагы бир мектеп салынаарын билдирди. Келечекте бир дагы айылда ушул коңшу айылга балдар барып окубагандай кылып туруп, ар бир айылга, ар бир айыл өкмөткө ушул маселелер буюрса чечебиз. Мындан бөлөк жалпы область боюнча 63 объект курулуш иштери жүрүп жатат. 63'түн 28'и ишке берилди. Бул ушул бүт социалдык объектилер, бул ушул мектептер, бул бала бакча, бул деген жанагы медицина тармагындагы объектилер. Быйыл Чүй облусунда 15 мектеп жаңы курулса, мунун 8'и окуу жылынын башталышы менен ишке берилген. Жыл соңуна чейин калгандары бүткөрүлүп, окуучуларга эшигин ачат. Ысык Атар районунда болсо, ушуну менен 5 мектеп, 1 бала бакча ачылды. Ал эми облуста алдыдагы 2 жыл ичинде жаңы салынууга муктаж 36 мектеп, 27 кошумча корпустун курулуусу пландалууда. Таныл Бактыбеков, Нурайым Бешеналиев, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй.